9 айлык регистрацияны азыр көбүнчөсү Госуслугиден кылып атышат. Эгер сиз бир жерде иштеген болсоңуз, трудовой договоруңуз официальный болсо, сатып алган эмес, действующий болсо, 3 айлык регистрацияңыз таза болсо, сизди Госуслуги сайтынан хозяйкаңыз үйүндө отуруп эле заявка таштап коет жана 1-2 күндө жообу келет, ответы в электронном виде, с электронной подписью. Аркасында электронный подпись болот, печати жок. Ошол электронный подпись печаттын ордуна кетет жана аны сиз кааласаңыз, принтерден чыгара аласыз, кааласаңыз, электронный виде көрсөтсөңүз болот, ал жарайт. Көп ишканалар азыр печати менен сурап жатыптыр. Анда ал учурда сиздер МФЦга барып, печать койдуруп алсаңыздар болот.